Мыйзам боюнча сиз мени жерден кабыл албайсыз. Мен Жогорку Кеңештин депутатымын. Кандай калыпсыз? Мен да өзүм депутат болгом. Меники план боюнча приемный АБЛ менен иштеп турат. АБЛ 40 миллион доллар. Мыйзам деген нерсе башка нерсе. Депутаттар жок. Каныбек Капашевичке келиңиз. Шанс. Хорошо, а жана эме боюнча кимге обращаться этсек болот? Телефон доверие боюнча ким курировать этет? Тоже ичинде берген. Чекени алып жетекчи баарын Каныбек Капашевич, ассалам алейкум. Жогорку Кеңештин депутаты Эрлан. Депутаттарды дайым жетпей калам. Отур, мен совещание. Мыйзам боюнча сиз мени жерден кабыл албайсыз. Мен Жогорку Кеңештин депутатымын. Кандай калыпсыз? Мен да өзүм депутат болгом. Меники план боюнча приемный АБЛ менен иштеп турат. АБЛ 40 миллион доллар. Жогорку Кеңештин депутатынын статусун билесиз да? Депутаттар күн мурда мага жазылат, анан кабыл алат. Бүт депутаттар ушул. Жок, тартип деген, тартип деген бир, мыйзам деген нерсе башка нерсе да. Жогорку Кеңештин депутатын сиз мен кабыл аласыз. Кабыл алам, АБЛ турат, бул эл аралык ошондой кабыл алам. Сиз да эл катары. Мен эл катары эмесмин, Жогорку Кеңештин депутаты. Билип атам, маданиятты сактаңыз, монтип жөөлөп жүрбеңиз, Маданият сактаган. Мектеп тартып коркутпаңыз. Бүтүп турдум. Бүтүңүз, сизди келет деп айтышпай аткан эмес. Биринчи зам. Биз могу телефон доверие боюнча келип элек, 3 күндөн бери чалып атабыз, бир да жооп алган жокпуз. Мындай, мындан бир жума мурун телефон доверие деп немеге чыгаргансыңар, интернетке чыгаргансыңар. Ошол телефон доверияга мен 3 күндөн бери чалып атам. 3 күндөн бери эч ким телефонду алып койгон жок. WhatsAppка жооп бербейли. Это череда событий. Силердин да сүйлөшөңүз. Сиз да сүйлөгөн сөз угуп коюңуз. Жок, мен угам, сиз угуп атыңыз. Мен биринчи жашымды угуп койсом. Мен Жогорку Кеңештин депутатымын, байке, мен эме. Канча жыл болду депутат болгонуңузга? Каныбек Капарович, биякта менде неме жок, биякта мен улуум, анан күчүмүн деген жок. Мага 19 000 адам, сен ушинтип ушул нерселерди, проблемаларды чечесиң деп туруп добуш берип койгон. Мага Мен мындай сиз возраст боюнча айтпаңыз. Мен сиз сыяктуу, мен 20 жыл депутат болгом. Бирок Ал сиз болгонсуз. бир да министрди монтип тартип бузуп берген эмесмин. Мен тартип бузган жокмун. Сизден улуу адамдар. Вчера в моем кабинете проходила встреча руководителя концерна «Учкун» и начальников отделов Минобразования по поводу печати учебников. В кабинет ворвался Эрулан Кокулов. В это время в приемной представители международной организации ожидали встречи. Это наш крупнейший донор. Поступкам, поведению Кокулова оценку должен давать народ, потому что народ его избрал. Я пришел, меня попросили подождать, сегодня выйдет это видео, меня попросили подождать и сказали, что там идет собрание. Ну, я подождал, да, подождал. Потом началось, вот как обычно в это министерствах происходит, потом началось вот это вот. Двое зайдут, трое выйдут, четверо зайдут, то есть не хотят принимать. И вы знаете, я, да, действительно, я был год, я понимаю, что есть этика и тому подобное, я год подчинялся этой этике, и я год ни до кого достучаться не могу, я так дальше не буду делать. Вот принимайте меня таким, какой я есть. Подожди, подожди, подожди. Сейчас, сейчас я подойду. Руки, руки. Руки, говорю. Что не слышать меня? Что, просто Силер мындай кылыш керексиңер да. Силер келип бизге айтыш керексиңер. Официально туурабы?